Ардактуу достор, азыркы учурда Дастан каттамасына кирип баратабыз. Бул жака мен эмне себептен кирип атам, анткени ошол бул дубалдарда турган ырасыл каттарды көрүп мен ушундай Бурулкан апанын бир тарыхын билейин деп кирдим. Келиңиздер сиздер менен биргеликте бул жака тарыхын билели. Кандайсыз апа? Жакшы. Ден соолугуңуз жакшыбы? Иштериңиз? Мен жаныңызга отурайын. Келиңиз. Мону таап коеюн сизге. Ден соолугуңуз жакшыбы? Жакшы. Иштериңиз аман эсен жүрөсүз. Жүрөбүз аман эсен. Шүгүр. Бул жакта иштеткениңиздер канча болуп калды? Негизи мен иштеп атканыма 2016-дан бери иштеп атам. 8 жыл болду. 8 жылдын 100 болду. А негизи 94-93 жылдары апам, Бурулкан апа. Бурулкан апам ачканда. Эң биринчи жалгыз боз үй турганда. Мен угушум боюнча ушул каттама дүйнөсүндө ушул жакта турган эң биринчилерден болуп Бурулкан апабыз ачкан экен. Анан сиз кыз болосуз. Мен кызы болом. Канчанчы кыз болосуз? Мен 4-кыз болом. 4-кызы. Апаңыздын кесин улайын деп жакын деле баштаган окшойсуз. О, 8 жыл болду. 8 жылдын 100 болду. Апам жанында да көп жүрдүм мен. Жардам берип. Максым жазашып, биринчи Максым менен чыккан да апам негизи. Бул булак ачылганда ушу апам жалаң Максым менен иштеди. Анан ушу водительдер, шоферлор көбөйүп, эл көбөйүп, анан айыл чыкты. Ошондон башталып кетти да сода. Демек, бул жактагы бүт каттама менен иштегендер Бурулкан апамдын арты менен элге таанылып, Бурулкан апамдын бир өзгөчө салымы бар экен да бул жакта. Анан негизи азыркы учурда элдин агымы кандай болот? Кийинчерээк сезон башталат, бизде. Көлгө каттагандар көбөйөт, Кудай буйруса. Кудай буйруса, аз калды. Аз калды. Кышында кандай болот сода? Кышында деле Кудайга шүгүр болуп атат. Ичкен жегенибизге кенен кесир, бала бакырабызды багып атабыз ошо менен. Кышкысын деле Кудайга шүгүр. Эл көнүп калды, ар өткөн бир өткөндөр көбөйдү, туристтер көбөйдү. Лыжный базага барышат кышкысы. Шүгүр эле, жакшы. Көпчүлүгү каттама жеген келишет да? Каймак мененчи? Каттамага, анан сүт чай деп келишет. Анан Каттама менен сүт чайга. Эми ал каттаманы мисалы башка жактан жей турган болсок, ушундай окшошпойт да. Сиздеркиндейчи. Көп эле айтышат. Анан ушунун сырын бөлүшөсүзбү, бөлүшпөйсүзбү? Бөлүшкөндө Кыргыздын укра, Кыргыздын бышыл мусулмандардын го көп эле эмелер жазалып атпайбы? Муну автору ким экени деле белгисиз да. Илгертеден бери жазалып келип атат. Бөлүшкөндө каймак менен жасайбыз. Ошол каймак менен жасалат. Эч кандай эчтеке кошулбайт, кошумча жок. Накта каймак менен эле жасалат. Бул жакта ырасыл каттарды Бурулкан апам алган экен. Бир тааныштырып кетсеңиз, бул биринчиде турган кандай ырасыл кат бул? Ушу апамдын эмеси көз өткөндөн кийин берилип калды да. Көз өткөндөн кийин берилди. Буга эл сыйлыгы деген ушу Чолпон Атада чоң Кыргызстан боюнча бүт дүйнө жүзү боюнча карапайым элдердин эмгеги эметилген, сиңген, илгерки чабан эмелер деп бизмичилер го. Ферме эмелерди, саанчылар деп. Ошонун катарына апам да кирип калыптыр да. Ушу канча жылдан бери ушу апамдын колунан чай ичип атабыз деп, апам тааныган инсандар Кыргызстан сыйлыкты берген бала эметилиптир да. Ушу апа өзүнүн эмгеги менен эч кандай эме менен эме кылбай, өзүнүн эмгеги менен ушу элди көндүрүп, миллион акча салынбай деп сүйлөгөн сөздөр бар да. Эчтеке өзүнүн эмеси менен эметилди, мээнети менен эметип, ушунча элди көндүрүп деп ошо сыйлык берилген да апама негизи. Эгерде сыр болбосо, апаңыз кайсы жылдары бул дүйнөдөн кайтты? Апам 2011 каза болду. Канча жашында? 74 жашында каза болду. 2011 ошо бронхитинен каза болду. Апаңыз өзү канча жыл иштеп калат? Апам 94-жылдан бери иштеди да, 2011ге чейин. Ошондо бир төшөгө деле жаткан жок, бат эле кетип калды. Иштеп эле жүрчү. Жайы менен иштеп, күзүндө октябрга чейин иштечи, күн сук түшкүчө. Анан кайра күн жылыганда боз үйүн тигип алып, окатын кылып, анан жардамдашып, жанында жүрчүбүз. Жанында ушу небереси жүрдү, Эрлан деген. 2-класстан баштап мына ошол азыр ошо апамдын мурдунда соодасын кылып атышат.
А мен го 2016 келдим. Ошо неберелерим менен соода алып баштаганда негизи. Баштаган ошо Эрлан небереси жанында көп жүрдү. 2-класстан баштап эле ошо апама жардам берип, майда чүйдө товарларын алып келип, центрге барып. Анда тиги айнек бөтөлкө лимонадтар чыкчы ошону шагырат көтөрүп келип. Ошо апам жанында жүрө ошо. Азыр Эрлан кайсыл жакта? Эрлан ошо апам ордунда азыр. Ошол жакта иштеп атышат. Мамасы, папасы, эң кичүү иним болот, ошо инимдин балдары менен иштеп атышат азыр. Негизи Бурулкан апа кайсыл жактан болот? Негизи түбү апамдын түбү чоң кемдик болот. Атабыз болсо Орумахан тукумунан Кочкорлук болот. Өзүбүз Кызыл Актиар айыл өкмөтүнө караштуу Кашкелең айылында турабыз. Ошодон эле ушу айылга эме болуп калдык, Чолок айылына. Чолок айылынын баары ушул жерде соода кылышат. Демек Чолок айылынын баардыгы эле соодагер турбайбы көпчүлүгү? Баары эле ушу менен оокат кылышат, каттамай менен оокат кылышат канча жылдан бери. Бала бакырабыз ушу каттамай менен оокат кылып атабыз. Мындан тышкары канча рабочилар иштеп атат, токмоктон бери келишет. Атайын. Сезондо иштешет, ушу каттамадан иштеп алалы дешип. Сезондо 400-500 чейин чыгып кетет рабочилар. Канча рабочилар ошо жерден семьяларын багып атат. Сезондо көбөйөт рабочиларыбыз. Эми азыр көпчүлүк адам үй бүлөсүн багып аткан экен. Көп адам багып атат, ушундан агарып көгөрүп атабыз. Кудайга шүгүр. Эми ушул агарып көгөрүп аткан элдердин үй бүлөсүнө ушу багып аткан, акча түшүп атат. Ушунун баарына ушул Бурулкан апага ыраазычылык билдиребиз. Ушундай элибизге бир чоң мүмкүнчүлүк жаратып, элди үйрөтүп, бир чоң бул каттама кыргыздын улуттук тамагына кирет десек болот. Ушул нерсени сактаганга бир чоң салым кошкон экен. Негизи бул салт боюнча дагы салтты сактап калуу өтө кыйын нерсе экен да, апа. Апабызга ыраазычылык билдиребиз. Кудай таалам рахматын алсын, бейишин берсин. Кайсыл убакыт болбосун 24 саат бою иштейт экенсиздер да? Ооба. Сиз 24 саат бул жакта ачылгандан бери 24 саат. Ошо ночто дагы негизи өзү ачкат. Уулум баштаган, мама ноч ачпайлыбы деп. 2017 ноч ачылды. Ошондон бери иштеп келатабыз 24 саат. Ага чейин күндүз эле иштечүсүңөр, э? Күндүз эле иштечүбүз. Азыр эми ноч ачып алып, Кудай баары иштеп калды ноч. Көндү, эл да көндү, элге да жакшы болду. Түнкү смендегилер ар өткөн, бери өткөн клиенттин баары көнүп алышты. Рас жакшы болуптур дешип. Жакшы апа, биз Кудайга шүгүр. Клиенттерибиз да көндү, өзүбүз да көндүк ушу каттамага. Бул жактан дагы башка жакка ачайын деген пландар барбы жокпу? Ойлоп коесузбу кээде? Эми пландары бар эми. Буйруса көрөбүз го. Эми сентябрга чейин деп темир жолго жакынсыңар деп көчүрүп атпайбы? Аркы жолдун аркы бетине көчүп атабыз. Забордон кийин. Кудай буйруса ошол жакка көчөбүз го. Сентябрдан, э? Сентябрга чейин уруксат берилди, темир жолго жакынсыңар. Мыйзамсыз туруп атасыңар, кооптуу жер деп. Кооптуу болгондо эмнеге? Темир жол аябай эле жакыныбызда. Артыбыз бир 4-5 метр эле темир жолго жетпейбиз. Анын үстүнө тетиги темир жолдун баары курулуп келатат, анын баары бүтсө уже аябай эмелер көп өтөт деп атпайбы? Товарный эмелер, поезддар көп өтөт, болбойт деп атат бияка. Ошо көчүрүлгөн деп атат. Чоң рахмат апа. Ар дайым ушундай элибизге, жерибизге кызматыңыздарды кылып, көпчүлүк туристтерди сиздер таң калтырып жүрөсүздөр да. Ошо даамдуу тамактар менен Кыргызстанга кайсы турист келбесин, көлгө барат да. Сиздер тараптан өтөт. Көпчүлүк сиздерден тамактанышат. Бүт келип калды. 2 жылдан бери туристтер аябай көбөйдү. Пакистандар да келет, индустар да келет, арабтар да келет. Америкада сиздерден бери келет. Аябай суктанып ичип кетишет. Эми американцдар менен кандай сүйлөшүп калышат? Сүйлөшөсүзбү? Эми алардын сөзүнө биз деле түшүнбөйт экенбиз, бирок переводчиктер болот жанында. Жанында болот. Жакшы. Рахмат апа маегиңизге. Буюрса жайында көрүшөлү. Сезондо өтүп калабыз биз да көлгө. Келип тургула. Тамактанабыз сиздерге. Ишиңизге ийгилик, үй бүлөлүк бакыт каалайбыз. Ачык келип туруңуздар. Рахмат апа. Сиздердин да ишиңерге ийгилик, өнүккүлө, өскүлө, ден соолуктуу болгула. Эл журтубузду ушинтип жаштар көтөрүп турсун. Чоң рахмат апа, айтканыңыз келсин.
Рахмат. ыймандуу жаштардан болуп иштериңер ийгиликтүү болуп каалаган ой максат тилегиңерге жеткиле. Амин. Айтканыңыз келсин. Денсаулыкта болгула өзүңөр дагы. Рахмат. Бактылуу талайлуу болгула. Ыймандуу, сабырдуу жигиттерден болуп чоңойгула мынакей. Жакшы эме кылып алыптырсыңар, ушуңар ийгиликтүү болуп. Рахмат апа. Анан жүрөбүз. каттамага кирип тургула десеңиз. Каттамага обязательно киресиңер да. Рахмат апа. Кандайсыздар, жакшысыздарбы? Жақсы, аман есен, иә. Жақсы. Сиз кыргыз экенсиз. Қырғызбын. Сиз Мен казак. Қазақстаннан келіп отырмын. Қазақстаннан. Бул каттама казактыгы кыргыздыкы. Ошондо Иә, кимдики бар. болуп калат? Казактыкы же кыргыздыкы? Осы екі елдікі ғой деймін. Негізі осы екі елдікі ғой деймін. Негізі мен уже 5 жыл болды. Ары бері жүріп, өтіп жүргенімде. Осы жерде қаттама, апамның қаттамасы деген жеріне не жүрмін, өте дәмді. Осы жерде жыл сайын осы жерде не болып, қазір көлге бара жатыр, жол шығып. Өте дәмді. Осы жерге тоқтап, ас ішіп, күннен кейін ары шығамыз. Негізі осы сіздердің болуымызға мүшеленген. Осы негізі дәмді, осы апамыздың қаттамасы деп не қыламыз? Негизи Казакстанда деле ушундай жерде барбы жокпу? Кандай ойлойсуз? Шынымды айтсам, бұл жақ енді көрген жоқпын өзім шекарада не жақта тұрамын. Бишкектің жанында тұрамын, Қордайдың ауылынан боламын. Апамыз, чоң апаларымыз жасайтын бізде. Үлкен апамыз деп айтамыз. Дәмді. Демек, биздин жолдордон ошол мурунку апаларыбыздын, аталарыбыздын ушул жасап кеткен тамактан бир эстейин деп салт катары келип жеп кетет экенсиз да. Иә. Мен айтып жатырмын ғой, 5 жыл болды осы жерде өтіп жүріп, негізі осы жаққа тоқтаймын. Апамның қаттамасы дегенне өте дәмді. Осы сол. Мен бир сыр болбосо, кандай жумуштармен келесиз Кыргызстанга? Жұмыстармен келмеймін, негізі көлге барып, табиғатын көріп, дем алып, сонымен қайтамыз, табиғатын көріп, не қайтамыз. Көл жагат. Көл жагат, иә. Керемет. Жақын жерде, керемет, әбден керемет жер, тамаша жер. Табиғаттарыңыз өте күшті, жақсы жер. Жетөбүзгө де барып, не көрді. Сіздердің табиғаттарыңыз өте тамаша, мықты жерлеріңіз көп, жерлері барып, сөйқы барып қайтамыз, сондай. Жакшы. Ассаламу алейкум, сиз менен да сурашып коелу. Буун сизге тагайын байке. Каршы болбосоңуз. Кандайсыз байке? Ден соолук жакшы? Жақсы, ден соолук. Эми мен ойлоп атам, экөөңүздөр дос окшойсуздар. Доспуз, курстаспыз. Кандай дос болуп калгансыздар? Казак, кыргыз. Кызык болуп атат. Медициналык институтта чогуу окуганбыз, стоматология факультетинде экөөбүз. Ошол 98 жылдан бери экөө чогуу окуп, чогуу бүтүп, чогуу иштейбиз. Демек, достуңуздар дагы деле бекем. Ошол убактан бери. Ошол убактан бери. Мен ойлоп атам, сиз алып келсеңиз керек ушул каттаманы көрсөтүп. Каттаманы жок, берки Нурлан деген курсташыбыз бар, ошол менен келип көрүп жеп кетишкен экен башында. Сиз баягы эң алгачкы жолу, биринчи жолу каттама келгениңизди эстейсизби? Естейм, дәмді, өте дәмді. Ошодан бері постоянно келіп, осы жерде тоқтап, осы жерде не қылып жүрмін. Өте дәмді жер. Кайсы жылдары келдиңиз? Қазір айтам, менде 4-5 жыл бұрын. 5 жылдай бұрын болды. Осы жерден не қылып, негізі сіздерде объездной былай кетеді, осы түз жолмен келіп, осы жерде не қылып. Жақсы. Рахмат аға. Дәмді қаттаманы бәріне сыйлаймын. Не қылып, осы жерге келіп, ауыз тиіп, жеп кетсін. Негізі балалық кездегі апамыз, чоң апаларымыз неған кездегі соны еске түсетті. Жақсы. Мага ең маанилүү болгону каттамадан дагы казак менен кыргыздын ортосунда достуктун бекемдиги болду да. Негизи Кудай таалам достугуңуздарды акырет кылсын. Биз ар дайым казак эли менен бекемде, ар дайым ушул достугубуздун бекемдиги менен көп ийгиликтерге жетели, катташалы сиздер менен. Буюрса бул деле сизге казактарга жаңы идея болушу мүмкүн да. Балким Казакстанга ачып деле казак элинди улуттук салттарын, тамактарын багы ар дайым сактап калыш үчүн. Енді біз қарсы емеспіз. Оғанда біз риза боламыз, келіп ондай нелеріңізді ашып несаңыздар. Буйруса. Болады, иә. Алла разы болсын. Чоң рахмат сизге аға. Рахмет. Ишиңизге ийгилик болсын. Ак жол. Буйруса Чоң дагы рахмат. каттамадан күтөбүз сизди. Болды. Рахмат.
Ардактуу көрүүчүлөр, биз ушу каттаманын алдынан өтүп баратканда эле бул жакта отурган апабызга жоктум. Кандайсыз апа? Жакшы аптым. Деңсиңиз жакшыбы? Келиңиз учурашып коеюн. Жакшы. Могуну сизге тагайын. Деңсиңиз жакшыбы? Жакшы атырым, жакшы. Иштеп атабыз. Жакшы. Канча жаштасың? Негизи кыздын жашын сурайт дейт да. Сизден сурап көрөйүн. 71-демин. 71-де? Дагы деле чыйраксыз го? Аябай жаш көрүнөт экенсиз. Бунун сыры эмнеде? Чыйрактыктын жаш көрүнүүнүн. Эми кыймылдаганга жараша билбейм мен. Кудайым ошон кыймылдап иштеп атам. Үйдө отурган эмне кылам? Иштей берейин андан кийин. Жакшы. Самоорду Кайнатып, элге чыгар, силерге окшогон балдарга чай берип. Канча болду бул жакта иштегениңизге? 3-4 жыл болду. Самоорду иштеп атам, элге чай кайнатам. Силерге окшогон алтын балдар чакырып чай беребиз. Элдин баары алкышын айтат, апа рахмат. Ыраазыбыз апа деп. Биз бул жака келгенибиздин себеби сиздин чайыңыз абдан дамдуу экен деп. Анан бул чайдын деле биз сырын билип калдыңыз окшойт. Сырын билесиз да. Кандай болгондо дамдуу болот? Бул самоор, жес самоор бул. 1800 канчанчы жылкы самоор. Анан кайнатабыз, кайнаган чайдан куюп беребиз. Жакшынакка калдым. Апа чайыңызга ыраазымын деп көпчүлүк эл айтышат. Апам чай аябай дамдуу. Кечээ өтө жактан көп кишилер издеп келди. Апам чайына келдик. Бурум апам чайы каякта деп келди. Тактан бүгүн келди бирөөлөр. Бурум апам чайын ичет элек. Апа баарынан да чайыңыз дамдуу экен деп. Мен дамдуу кылып демдеп берем. Апанын чайы апаныкындай болот да. Жакшы апа. Ана апа чай куюп бербейм да мындай. Негизи былтыркыга салыштырмалуу негизи могул жаңы трасса ачылып калбады нар жакта? Ачылды. Анан бул жака элдин абы кандай болуп калды дейсиз? Жакшы, эл көнүп калбады буяка. Эми тияка көчүрүп атат, сентябрга калтырды. Сентябрда тияка уже элдер место алып уже баштап атышат. Фундамент койгон. Анан сентябрда уже көчүп барабыз, тияка Кудай буйрса. Сентябрдан көчөт экенсиздер. Ага чейин кыбырап иштеп атабыз. Кудайым ден соолук берсе. Элдин батасын алып, элге алкыш айтып, алкышын алып иштеп атабыз. Жакшы апа. Анда мен эми сиздей апага жолугуп туруу деле мен үчүн бакыт сыймык да. Мен ар дайым сизге окшогон апабыздын, апалардын дуасын алып жүрөм. Анан элдин алдында элге мага бир дуа берип койбойсузбу? Кара жаным берем алтын. Келиңиз апа. Мен силердей балдар аман болсун, Кудайым өмүр берсин. Ден соолукта болгула. Жолуңар ар дайым ачык болсун. Ойлогон оюңарга, максатыңарга жеткиле. Ушинтип иштеп эле жаркырап жүрө бергиле. Жолуңар ар дайым ачык болсун. Айтканыңыз келсин. Алла колдосун. Амин. Ишиңер ийгиликтүү болсун. Момундай окшогон, бизге окшогон каарылардын батасын алып эле. Бата алып жүрө бергиле. Мич Кудайым ден соолук берсин. Эч убакта оорубагыла. Сиздин өмүрүңүз узун болсун апа. Жакшы, рахмат алтындарым. Аман болгула. Силердей балдарым аман болсун. Силер барсыңар, биз барбыз алтындарым. Каражан. Жакшы келип тургула, апанын чайын ичип тургула. Көп киши бата ыраазы болушат апамын чайына деп. Амин. Көп кишинин алтындарым.